Аракетим бар. Быйыл ага дагы кошумча болсун деп прививка алдым. Анан коркпой эле мен өзүм бала чакам, неберелеримди алып барып, баарын прививка кылдырдым. Мен элдерге деле кайрылам: «Эй, жанагындар, 2 жылдан окуп кырылып калат экен». Наоборот, 2 жылдан кийин биз жанагындай башка корккон, ал токумсуз калабыз деген инфекциялар совсем башка бар. Ал жанагы тепме деген инфекция, паротит, анын өзүнүн вакцинасын алып, ошол жактан башка тиги токумсуздук алып кеткен бруцеллез деген жаман оорулар бар. Ошол жагынан корккон. Анан биягынан жөнүндө голословный айтып берген, баары туура эмес. 2 жылдан кийин кырылып калат экенбиз, бесплодный болуп калат экенбиз. Ана ошол доказательство, ошол фейктерди мен да угуп атам. Ак сакалын жайкаткан урматтуу карыларыбыз кечээ чыгып алып, Фейсбуктан айтып атат: «Эй, муну албагыла, андай». Факты жөн эле жок эле, анан имишке таянып айтып атса, бул уят нерсе. Кыргыз калкына кайрылабыз. Илгертен ушу кемеңгер эс акыл менен иш тутуп келген элибиз бул ковидтин аламатына дагы татыктуу кылып, жеңиштерге ээ болот деген үмүттөмүн.